Салам, менин атым Таня. Мен сага жер титирегенде эмне кылуу керектигин айтып берем. Жер титиреп, дүңгүрөө күчөп жатса, тез коопсуз жерге кетип кал. Убактың болсо, газды, жарыкты жана сууну өчүрө кет. Эгер сен биринчи кабатта чыгышка жакын жерде болсоң, имараттан чыгып кет. Сыртта курулуштардан жана электр карагайларынан алыс тур. Эгер сен имараттан чыкканы жетишпей калсаң, башыңды чүмкөп, бекем стөл же керебеттин астына тизелеп отуруп ал. Ошондой эле ички дубалдын бурчуна же кашектин астына бекинип алсаң болот. Биринчи кезекте терезелерден алыс тур. Бөбөк позасында жат. Түпкүчтөй ийилип, бир колуң менен мойнуңду жап, экинчиси менен туруктуу бир нерсеге карманып ал. Башкача айтканда, чүмкөн, ийил, карман. Ошону менен бирге эч качан тепкичтен түшпө же лифтти колдонбо. Терезеден же балкондон секирбе. Титирөөдөн кийин дароо эле имараттарга кирбе. Ширеңке же шам колдонбо. Электр энергиясын жана газды жакпа. Жана эсиңе тутуп ал: коопсуз жерге бекинип ал, имараттарга жолобо, чоңдорду күт.